Салам, достор! Менин видеолорумда 6 же 9 пайыздык уксус колдоном десем, үйдө 70 пайыздык уксус бар экен, ошону колдоно берсек болобу деген көрүүчүлөрүмдөн суроо келди. Эгерде сизде үйдө 70 пайыздык уксус кислотасы бар болсо, каалаган пайыздагы уксусту даярдап алсаңыз болот. Мен азыр сиздерге ошону көрсөтүп бермекчимин. Алгач 9 пайыздык уксус үчүн 7 аш кашык таза сууну идишке өлчөп куюп алабыз. Эми ага 1 аш кашык уксус кислотасын кошуп коебуз. Мына ушуну менен биздин 9 пайыздык уксусубуз даяр болду. Ал эми 6 пайыздык уксус үчүн 11 аш кашык сууну өлчөп куюп алып, ага 70 пайыздык уксус кислотасынан 1 аш кашык кошуп, аралаштырып коебуз. Мындан башка да ар кайсы пайыздагы уксусту даярдап алсак болот. Алардын өлчөмүн мен описанияга жазып калтырам. Мына ушуну менен биздин 6 жана 9 пайыздык уксусубуз даяр болду. Достор, видео сиздерге пайдалуу болгон болсо, комментарий калтырып, лайк басып, каналга катталып коюңуздар. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө, достор!